Өткөн аптада эки талапкер тең биринен бири калышпай келатканын эске алганда, бүгүн ар бири жеңиш мен тарапта болот деген ишенимде турду. Бирок добуш берүүдөн кийин экөөнү тең төрага болуу бактысы буйрубаганы көрүнүп калды. Жыйынтыктын мындай болору алдын ала божомолдонуп жаткан. Бирок көпчүлүгү алардын ар бири 60 жетпеген добуш алып, экинчи тур өтөт деп күткөн. Андай болгон жок. Чынында төрөганы шайлоо интрига менен коштолду. Андыктан талапкерлердин тарапташтары ар бир деталга олуттуу көз салып турган. Алсак өнүгүү прогресс фракциясынын өкүлдөрү жыйынды вице-спикер Нурбек Алимбеков төрагалык кылаарын байкаган соң, аны Алтынай Өмүрбекова алып барсын деп талап кылышты. Себеби Нурбек Алимбеков Кыргызстан фракциясынын өкүлү. Алтынай Өмүрбекова эгерде вице-спикер бул жерде болгон болсо, калыстык үчүн алып барсын сунушулат элем. Нурбек Карыч, мен сизди аябай сыйлайм. Эгер Алтынай Сейтбековна жок болгон болсо, мен терек ишенем, сиз калыс, акыйкат, регламентке, конституцияга ылайык алып барып бересиз деп. Бирок Өмүрбекова Москвада иш сапарында болгондуктан Нурбек Алимбековго төрагалык кылууга туура келди. Ал дароо эле фракциялар эсептөө комиссиясына талапкерлерди сунуштоосун буйруду. Себеби добуш берүү жашыруун түрдө өтөт. Ал ортодо төрагалыкка талапкерлер депутаттардын суроолоруна жооп берип жатышты. Суроо салууга анча деле көп депутат умтулган жок. Деги эле партиянын мыйзамда жок экен да, бирок мыйзамга киргиш керек. Партиянын лидери парламент спикер болгону кандай көз караштар? Анткени ал спикер болгондо каалайсыңбы, каалабайсыңбы баягы бармак ийдисине тартат дегендей жеңичинен тартып эртең жергиликтүү шайлоолордо колдоп койбойбу? Буга сиздин көз карашыңыз кандай, урматтуу талапкерлер? Азыркы саясий система менен парламент партиялык тизме менен шайланат. Мейли партиянын лидери болбосун, бир партиянын мүчөсү болот да. Же болсо анда ар бир тизмеге партиясы талапкерлер киргизе алайлы. Биз айтып атабыз, эгерде сен лидер болуп партиянын шайлоонун негизинде утуп келсең, анда сен партия лидери катары сен добушка ээ болдуң. Сага эл ишеним көрсөттү. Сен ошол өкмөттүн башчысына болгун деген мына ойдо болуп атабыз. Белгилей кетүүчү жагдай бүгүн шайлоо процесси сыдыргага салгандай өттү. Акыйкатчыга добуш берип жаткан учурдагыдай бюллетендерди текшерүү болгон жок. Комиссиянын төрагалыгына оппозициялык фракциянын өкүлү Мирлан Жээнчероевдин шайланганын да айта кетүү керек. Ал мыйзам бузуулардын кесепети өтө оор болоорун катуу эскертти. Урматтуу депутаттар, өзүңүздөрдү өзүңүздөрдү уят кылбасыңыздар. Чөнтөк телефондорго сүрөткө тартканга болбойт бюллетень. Эгерде эртең бир жерден ал бюллетендин чыкса, ал шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарат. Анткени 88-чи беренеге ылайык жашыруун добушту кепилдик биз камсыз кылып беришибиз керек. Ал бузулса шайлоо жокко чыгат, урматтуу коллегалар. Ошондой эле комиссия мүчөлөрү депутаттар чөнтөгүнөн телефонун сууруп чыгып, добуш берген бюллетендерди тартып албаш үчүн бурушта байкоо жүргүзүп турушту. Натыйжада шайлоонун жыйынтыгы эл күткөндөй болгон жок. Ушундан уламбы комиссия мүчөлөрү алгач өз алдынча кеңешип, андан соң фракция лидерлери менен бирге сүйлөшүп отуруп, жыйынтыгын бир саат өткөндө гана жарыялашты. Жашыруун добуш берүүнүн жыйынтыгы боюнча эки талапкер тең добушка алгандыгына байланыштуу конституция жана мыйзамга ылайык зарыл санга төрагалыкка шайланыш үчүн зарыл санга ала турган добуш алышкан жок. Ошол себептен түзүлгөн акыбал мыйзамда, регламентте жана башка мыйзамда так белгиленген себептен кайтадан жаңы шайлоо эсептөө комиссиясы жаңы талапкерлерди көрсөтүү менен кайра жаңы шайлоону чечти. Мындай жыйынтык албетте талапкерлердин өздөрүн да таң калтырды. Бирок андан күмөн саноого негиз жок. Андыктан экөө тең кесиптештерине ыраазычылык билдирүү менен чектелишти. Соңунда оппозиция өкүлдөрү да өз сөзүн айтты. Келгиле ким болбосун, кандай болбосун, ушундай жабык өтсөк, бирден бир бул болсо биздин парламенттин күчү болот, ар бир депутаттын күчү болот. Ошон үчүн бүгүнкү эки талапкерге биз Республика Ата Журт фракциясынын атынан ыраазычылык билдиребиз. Кудай буйруса ийгиликке жетишиңерге тилектешпиз. Жаңы талапкер чыкканда да мен ойлойм, силер да фракцияңарга ушундай калыс туруп бересиңер деп ишенебиз. Соңунда парламенттин спикерлигине орун мурдагыдай эле бош калды. Эртең депутаттар кайрадан жалпы жыйынга чогулат. Бирок жаңы шайлоо болот деп айтууга эрте. Мээрим Ташыбекова, Манас Айжигитов, Бакыт Кошалиев, НТС.